Для меня зима — это, наверное, Кыш мезгили мен үчүн эмоциялар жана кубаныч. радость. Кыш мен үчүн аппак кар жана жаңы жылды элестетет. Зима — это для меня. Кыш мен үчүн тоо лыжа тебүү базасында сезондун ачылышы жана Мегаком компаниясынын жагымдуу акциялары, белектери. С хорошими подарками. Жаратылышта жигердүү эс алууну сүйүүчүлөргө мыкты белектер менен кошо жагымдуу маанай тартуулаган Мегаком уюлдук операторунун желеги деңиз деңгээлинен 2300 метр бийикте жайгашкан Каракол лыжа тебүү базасында желбиреди. Мегаком компаниясы таза абаны, спортту, сергек мүнөздөгү жашоону айкалыштырган иш чараны чын дили менен колдоду. Мегаком компаниясы жылдагыдай эле Каракол лыжа тебүү базасында кышкы спорт оюндарынын сезонун ачып жатат. Мегаком компания спорт үчүн, дени сак жашоо үчүн. Тоо койнунда өткөн спорттук мелдештерден ырахат алууну каалагандар Кыргызстан эле эмес, коңшу Казакстан, Өзбекстан жана Орусиядан келишкен. Бул жерге эс алганы келген чет элдик коноктор жана Мегакомдун баардык абоненттери ар дайым уюлдук байланыш жана ыкчам интернет менен камсыз болуп туруусу үчүн уюлдук оператор базалык станциясын орноткон. Мен үчүн лыжа тебүү бул деген ден соолукту чыңдоо, мага рахат алып келет. Мен бүгүн сүйүнүчтүү болуп турам ачылышына. Чогулгандардын көңүлүн сноубордчулар жана лыжа тебүүчүлөр ортосундагы мелдеш ээлеп, спорттун эки түрү боюнча 50дөн ашык адам күчтөрүн сынап, көрүүчүлөргө кызыктуу көрүнүш тартуулашты. Мелдештин жыйынтыгында лыжа тебүүдө мырзалар арасында биринчи орунду Максим Гордеев, айымдар арасында Рая Князева багындырса, сноуборддо эң аз убакытта маарага келген Владимир Чеботаев, айымдардан Яна Хворостиная болду. Мелдешке билек түрө катышкан спортчулардын баардыгы Мегакомдун башкы директорунун колунан белектерди алышты. Участвовал в соревнованиях. Мен бийиктиктен лыжа тээп түшүүдө биринчи орунду жеңип алдым. Мегаком мага мына мындай мыкты белектерди тапшырды. Рахмат сага, Мегаком! Спасибо Мегакому. Я участвовала. Кыздар арасында сноуборд боюнча мелдешке катышып, Мегакомдон сонун белектерди утуп алдым. Кепку и термоноски. Все очень понравилось. Спасибо большое. Лыжа тебүү базасындагы кышкы сезонунун ачылышы 2 күнгө созулуп, чоңдор жана балдар үчүн уюштурулган эстафеталар, түрдүү оюндар, конкурстар менен коштолуп, белектерге чулганган ажайып программа менен жыйынтыкталды. Мегаком спорт жана сергек жашоо үчүн.